Ассалому алейкум, урматтуу «Москва Кыргызстан» каналынын көрөрмандары, авто сүйүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге кезектеги Москва шаарынан сатыла турган Hyundai Solaris үлгүсүндөгү унааны сиздердин назарыңыздарга тартууламакчыбыз. Унаа Москва шаарында турат, такси кызматында иштеп жүргөн унаа. Hyundai Solaris, чыгарылган жылы 2016, объем 1,6, коробка автомат. Пробеги, туугандар, болгону 86 000 километр экен. Үчүнчү хозяин дейт ээси, үчүнчү хозяин экен. Лицензия, страховка, диагностический карта, таксиге иштегенге бүт даяр экен, туугандар. Алат экенсиздер унааны, сразу ишке чыгып кете берет экенсиздер. Лицензия ИПга кылынган дейт, эч кандай проблема болбойт экен. Аннулировать этип берет, башка болот деп кыжалат болбойт экенсиздер. Унаанын абалы аябай жакшы, ээсинин айтуусуна караганда, ДТП болгон эмес, чыйылган, сүзүлгөн жерлери жок, туугандар. Салонуна бир катар көз чаптырып кетсеңиздер болот. Моундай кожазаменитель, комбинированный, ак кара түстөгү чехолдор кийдирилген, мультируль бар, алдында могу терлетпей турган жабдыктарды дагы коюптур. Төрт терезе көтөргүчү тең электрический, кондиционер бар экен, туугандар. Штатный монитор дагы бар экен, штатный магнитофон, диск дагы түшөт экен, туугандар. Андыктан шашылыңыздар. Мунун баасы 660 000 рубль дейт ээси. Эгерде нак акчасы бар клиент болсо дагы соодалашып түшүп бергенге даяр экен. Унаанын абалы аябай жакшы, торпедада жарылган, чийилген жерлер дагы жок экен. Эгерде сиздерде дагы сатыла турган унаа болсо, биздин WhatsApp номерлерге кайрылсаңыздар болот. Номерлер каналда жазылуу. Сиздердин кызматыңыздарга дайым даярбыз, туугандар. Реклама болсо, кайрылсаңыздар болот. Мен ээсинин номерин темага калтырып кетем, туугандар. Темадан карап, чалып, байланышып, келип соодалашып алып кетсеңиздер болот. Андыктан шашылыңыздар, туугандар, аябай жакшы унаа экен.